Арабтар десе эле бизге үлгү боло бербейт. Булардын деле динден алысыраагы бар, динди анча билбегени бар. Астыңа шапашып өтө берет, намаз окуп тырманып аткан. Эми жөндө тырманбаган жери намазда тырманат да. Кечээ мен куптан окуп атсам, бирөө мурун эки жолу чукулап, көзүн төрт жолу чукулап, телефонун алып, башка кылып, жана башындагы жоолугун төрт жолу кайра ороду да. Эми намаз бузулмак турсун, бузулуп, жок болуп кетти намазчы. Эми ага карабагыла силер. Намазды эң жакшы окуганда болуп азиялыктар дейт да. Мен бирдеке айтып берейин силерге. Жогорку Кеңеште бир таксыр иштейт. Айтат: бир күн, дейт, мен, дейт, намаз эң окуп калдым, дейт да. Анан намаз окуганда кыймылдабаш керек дегенди билдим, дейт да. Анан грипп болуп ооруп аткам, дейт. Намаз окуп атам, окуп атам, бир маалда окуп атып, түшүп оозума жетип калды, дейт. Анан бул жагында жанына түшүп калды, дейт. Тартып берейин десем, намазым бузулуп калат, коркуп турсам, дейт. Бир маалда бирөө жаныма келип, намазга турду, дейт. Бет арчысын алып, мурдумду жакшылап арчып, таптаза кылып, чөнтөгүнө салып, анан намазга мени менен кошуп окуду дагы, дейт. Салам бергенден кийин мен аны көргөн күлгүртпөй кетип калды, дейт. Көзүмөн мурдум арчыды, дейт. Эми мурдум ордо көзүмөн агып баштады, дейт да. Эгер ислам ушул болсо, мусулманчылык ушул болсо, мени мурдумдагы мамка чыгып аппак экен, таптаза экен, дейт. Тазалап, ачып, чөнтөгүнө салып кетти. Мен мындан кийин динди таштабайм дедим, дейт.